Ооба, кечээ күнү эми президент өзү эл менен барып жолукканы коомчулукка белгилүү болду. Бул туура кадам деп эсептейм, себеби элге жакын болуп, элди жеринен уккан жакшы. А бирок эми ККМ боюнча айтсак, эми бул ачык айтканда, бул чоң бир маселе. Буга чейин деле болуп келген. Бир гана бул эми базар экономикасында, базардын ичиндеги соодагерлердин, себеби эми көп түрдүү товар бар да, ошону кайсыл форматта изилдеп чыгарып берүүнү налог кызматы, салык кызматы, чындыгын айтканда, бир аз мүчүлүштүктөр болгон. Аны бул жерде келгенде деле биз айтканбыз жетекчиликке. Мисалы, мен жеке өзүм деле айтканмын: кээ бир тармактар, ошол эле АСУ программа боюнча, ККМ боюнча, ЭТТМ боюнча кээ бир мүчүлүштүктөр болуп атат. Себеби биз эми жер жерлерге барганда, ошол эле Кара Суу базарынын ишкерлери менен дагы жолукканда, ушул көйгөйдү көп айтып келишет да. Анан эми албетте, буларды деле туура түшүнсө болот. Жогору жактан тапшырманы алып, ушундай көтөрүлөбүз деп жалпы программа болгондон кийин, анан бытовой жактарын бир сыйра карап чыгышса жакшы болмок. Эми кемчиликсиз иш болбойт экен. Дагы 6 ай убакыт берди, 6 айда, мен ойлойм, баардыгын калыптап бүтүшөт го деп.